Ассаламу алейкум, кадрмой горчилар. Хаварчи 24 канал каталогчилары. 26 декабрь 2019 жыл. Кашкар кыштак мал базарына келдик, досор. Сиздер менен 2-3 күндөн бери жакшы баалардын менен базар баалар менен маалымат кыла албай жатабыз. Мына буйрса дагы келдик. Жаңыдан сиздерге көрсөтө баштайбыз. Бүгүн жакшы жылкылар келип отур. Сиздер менен чогуу көрөлү. Чоң аттар келиптир, элдин баарын чогулткан. Кара атты дагы 150 миң депти жатат. 3-4 асы экен жашы. Бою дагы жакшы бийик экен. 1.60-1.65 барып калат болуш керек көз ченем менен. Негизи ат жоош экен, бирок кулагына салып көрүлө экен. Негизи үйрөдө турган аттардан экен, бою жакшы. Мына достор, Кашкар кыштагы мындай жылкы келчү эмес эле бүгүн келип калыптыр. Элдин баары ушул жакта чогулуп жүрүшөт. Азыр көрөбүз эмне боло атат, кандай боло атат. Бул жерде элдин баарын чогулткан ушул 2 асы ат боло атат экен. Азыр 140 миңге баа боло атат дейт. Бир быйдат экен. Породасы да жакшы, ат өзү бийик экен. Силердеми аты? Силердеми аты? Мына ушундай бою бийик ат экен. Каяктан келген экен бул? Породасы кандай? Кашкар кыштактыкы өзү? Породасы кандай порода? Орловский. Орловский, э? Бишкекский, Орловский деп айтып жатат буну сатуучу. Жашы 2 асы экен. Булат булакка чабыл эле экен. Азыр көрүүчүлөр да айтып жатышат. Дени таза экен, буттары да туяктары таза экен деп айтып жатат. Мына ушинтип баары кызып атышат азыр. Муну сатуучу 150 000 берем деп жарылып койду деп жатышат. Алуучулар 140 миңге чыгарып атат экен. Жазга 2 асы деп жатат. Андан кийин эле бул атты дагы көрө турган болсок, бул дагы жакшы ат экен. Жок, көрүп атам. Бул аттын жашы кандай экен? Бул киши минип турам дейт, билбейт экен. Кунанды чоң атка салып көрүп атат. Мына ушул азыр чоң атка салып көргөн ушул кунанды көрөлү. Жашына кунанды атат, баасын 100 000 дейт. Жакшылап толугураак маалымат алып көрөлү. Мүмкүн болсо азыр бул жигиттен сурап көрөбүз. Ат кайырдык экен. Кайырдыкы? Маданияттыкы. Номериңерди айтып койбойсуңарбы? Номер айтып койбойсуңарбы? Мына ушундай достор, бул аттын сатуучусу каршы болуп атат тартканыбызга. Баасын 100 000 деп атат, номерин бербеди. Маданияттын аты экен. Аябай чоң ат алып келгендей көрүнүп жатат, бирок мындан да чоң аттар болот.
мына шулаг алыз. Мына шул көк атты дагы сурап көрөлү. Мында жакшы көрүнөт атат. Жашы кандай экен мунун? Эй досум, жашы кандай экен? Участок канча деп атасыңар? 150 деп атат, участок экен мунун. Кайрдыкы? Өзгөндөн келген экен. Булака чабат таңыр. Универсал, ушундай универсал ат экен. Иши дагы бар деп атат, бунун өзгөндөн келген ат экен. Булагы дагы иши дагы бар дейт, универсал ат экен. Багылышты кыл элекпи? Багылды кыл элекпи? Кыл элекпи? Мына ушул жерде дагы чоң жылкы келиптир. Жашын сурап көрөлү. Салам алейкум. Жаш кандай экен? Кунан. Кунан. Кайрдан келди? Учкундан. Учкундан. Жакшы чоң кунан экен бул. Жашы кунан. Дени да таза экен, аябай жакшы. Чоң аттардан экен. Учкундан келиптир. Баасын 150 миң деп жатат бул кунанды. Бою жакшы бийик экен. 1.60га барат. Азыр сатуучудан номерин сурап көрөлү. Береби, бербейби? 59 миң. 559. 99. 99. 94. 94. 92. 92. Мына ушул номерлерге чаласыңар, эгер ушундай чоң силерге жакшы өспүрүм кунан керек болсо достор. Танчак. Пародасын айтып жатат, танчак. Жашы өспүрүм тайлар дагы келиптир. Өспүрүмдөрдөн дагы сурап көрөлү. Салам алейкум. Канча деп атасыз? 35 миң камор деп атабыз. Эркекпи? Эркек. Эркек тай экен. 1.5 жаш болуп калыптыр. 35 миң кемуар деп турат. Канчага сурады? 32 миң. 32 миң бербедиңиз? Кайрдык экен? Өзгөндөн. Өзгөндөн келген экен. Ушундай 1.5 жашар тайлар 35 миң кемуар деп турат. 32 миңге бербептир. 1 жашар тай экен, эркекти. Эркек экен. 30 миң кемуар деп турат. Азыр алуучулар 23 миңге сурап атат. Бербей жатат. 27 миң кемуар деп турат ушул. 1 жашар болуп калган. Сен баякыда. Бул агабыз 25 миң берип атат экен. Сатуучу бербей жатат. Мына ушул жерден алып тур, 18 миң болду дейт. 1 жашар боло элек. 6-7 айлык кулун экен. Алло. Мына ушундай достор, 18 миңге болуп тур ушул. Мына ушул тайды 25 миң кемуар деп турат. 7-8 айлык 1 жашар боло элек. Кара тайлар да көрөлү, булар да багылып атат окшойт. Алдыңарбы? Канча болду? 22 миң 300 болду. 22 миң 300. Мына беркинсиби? Кулумун жазы майский кулум. Майда түрүлгөн туулган кулумду ушундай алыптыр. Эркек бургачыбы? Эркек. Эркек тай экен. Энчиги алдыңарбы? Энчиги алдым. Жакшы аттардан болуп турсун. Мына ушул тайдын жанындагы бир аз бою чоңураак экен. 25 миң кемуар деп турат. 22 жарымга чыгыптыр, бербептир сатуучу. Мына ушундай баалар болду. Мына жанындагысы 22 миң 300 болду. Мунусун 22 жарымга бербей жатат. Негизи Бишкектен келген чоң аттардын балдарынан деп атат буларды. Мына достор, ушинтип ушул ат 150 миңге сатылыптыр. Дагы сатат окшойт, эгер үстүнө берсеңер берем дегендей кылып атат. Пайдасын берсеңер салат экен. Негизи жакшы чоң ат экен. Азыр минип көрөлү деп кызыккандар дагы көп болуп атат. Азыр бир агабыз минип көрөт экен.
Елдің барын чоғылтқан ұшыл, 150 мыңдық ат болды ұшыл. Шарқыштақтағы чоң ат болды, достар. Базар бойынша. Четте тұрғандарда қазір бойларындағы салыштырып, теңештіріп көріп отшады. Мен ұшыл аттағы жақшы ат келді, бірақ номерін бербей қойды, достар. Мен сіздерге номерін алып бергенге әрекет қылдым, бірақ сатушы қарсы болып қойды. Кетті 150 мыңдік ат. Бұл аттар бірақ сатылмайды екен. Но достар, сіздерменен Қаварчы 24 каналы бүгінгі жылқы базардан мағлұмат беріп өтті. Бізмен ардайым чоғы болыңыздар. Каналда жаңа болып жатқандар каналға қатталып, лайк басқанды ұмытпаңыздар.